Xursandchilik bor ekan. Кана, эмне сатылды өзү? А? 65ке сатылып, 170ке. Адыл кандай? Эмне? Наша Алтынбек ака минип турган ат. Үсөн ака, бунун жашы канчада? Жашы 5 жашар. Улагы, топко кириши, чыгышы, жүгүрүшү гарантия. Баасы канча дедиңиз эми? Баасы 400 миң. 400 миң сом. Телефон номерди айтың эми. 0502 34. Адыл атты баалашың эми. Ушул номерге байланышка чыгасыздар, туугандар. Өтө алике сыны келишкен жакшы аттар. 300 миң болду ат. Неме? Кел ал. Жашы канча бунун? Камчылап. 5 жашарбы? Азыр бизге соодалаганга, бирдеке сатып алганга болбойт да, азыр кандидатсыз. Бара турган жерде айтып койсоңуз, алып барып коесуң. Шайлоо бүтсүн, анан кийин эметебиз. Топко кирет, гарантия. Келесі бар. Галасы бар, оралайсың. Ат жетпейт, ат жетпейт. Мен учурашпай, баарыңыздар менен учурашканга. Кел, көрүшүш. Жашы канча? Жок. 4 жаш. Тогу жок го анча. Кандай болбосун, кимге шайлоого барып, өзүңүздөрдүн атуулдук милдетти аткарышыбыз керек. Кечээ базарга, Вещевой базарга бардык эле. О, ылдый деле илгери. Мени алып кой. Ve Ablaz Mirza biz değil. Mana halol xalq, mana Oltinbek o'zimizni kadr. Hamma yoqda bo'ladi, bo'lib biladi. Адыл Yaxshi ishlarni o'ng'ay. Колун кармаң. Бар, барака калың. Shuni bunday so'ylab aytib, mana ko'rib turasing yani, ha? Эми, урматтуу эл журт, калайык калк, мына мени жакшы билесиздер. Мына Алтынбекти мына үч созывдан бери депутат кылабыз. Жакшы иштеди, өзүңөр билесиңер, ишин жакшы. Ошол жерде 10та күзүр болсо, ошолордун бири ушул. О жерге ушу Алтынбек окшогон барбаса, о чекеде бекинип калат көбү. Бекинип калат. Жөн отур десе, жөн отурат. Бизге именно ушу Алтынбек окшогон жигиттер барыш Hozir керек. bundan buyog'i shu Oltinbeklar bizga kerak, ey, birodarlar. Mashina sotib olib, bundoq qog'ozni tashlayotganda qarag'ila, hozir jangisini qilsanglar, u jangisi dag'i boshlab u kempayat tutsa, u dag'i bir hech nima o'zgarmaydi. 15 yil o'tadi. Mana endi hozir mana o'zgaradi. Mana nima desa bo'ladi, aytgan ishni qiladi. Mana shu noqat eliga yordamni qiladi. Mana borib ko'ryotamiz. Mana borsak, Bishkekka borsak, hamma yumushimizni qilyotadi. Биздин Ноокаттын главный жолу да Bu азырчы. yerda bu paxtakorlik emas, mana to'ppa to'g'ri so'z. Жолуну аракет Mana кылат. to'g'ri tushunglar. Баштатан аракет кылып жүрөт, пландарга киргизген. Аны мен жакшы билем. Дуа бериң, дуа бериң. Amin. Nimaki maqsad bo'lsa, Alloh bersin. Mana shu ya zo'lasini zo'r qilib, mana shu yigit mana shu ham o'tib, No'xat xalqini, butkul elni o'nglashga bir qo'ldan keladi. Mana shu ot og'riga erib, Alloh shu yigitga Kuch-quvvat bersin. Kuch-quvvat bersin. Рахмат, тынч болуңуздар. Жакшы, рахмат. Ошо бар. Канча, 80? 85. Жакшы баа берди. E, to'xta, bozorda bitta o'zingni o'zing kesgani yo'q. Men ehtiyot bo'ling, bir 20 000 foyda qilib olyapman. 90 000ga bo'ladimi? 90ga bo'ladimi? Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 21 ноябрь 2021 жыл. Биз Ноокат борбордук жылкы базарына келдик. Минги аттарды, улагы жакшы аттарды силерге тартып бердим. Баштайлы анда. Мында алдыбызда бир тору кашка ат турат, өтө сыны келишкен ат экен. Бул ат баа болуп атабы? Тууган, ассаламу алейкум, таксыр. Сөзгө кызып калыптыр. А, таксыр, аттын жашы канчада экен? Аттын жашы канчада, ака? 2. Кунанбы? Сөзгө өтө кызып калыпсыз да. О, бунун породасы кандай экен, каяктан келди? Россиядан. А, баасы канча экен эми мунун? 450 000 сом. Базардагы өтө мындай сындуу чоң аттардын бири экен бул. Эми чабылып көрүлгөн эмес да буга чейин. А эми чабасыздар. Нарак бирак бир бастырайлы, көрөйлү. А кайта бериң, ошол жерден кайта бериң. Канча деп атат экен бул? Баасы 450 000 экен. Путу колу да өтө жоон экен. Эми эле үйрөтүлүптүр да, эми эле үйрөтүлүптүр да. Баасы 450 000. Телефон номер калтырайлыбы анда, кызыккандар үчүн телефон номер калтырайлыбы? Казайын телефон жазышыңыз керек да. Жок, сен өзүң айта бер эми, сен аркылуу таап алат да. Чечет да. Сен номерин айта бер, номерин. Макул, телефон номери калтырбайт экенбиз, туугандар. Биз эми сындуу аттарды тартууну баштай берели. Бул кара ат баа болуп атабы, ака? Ассаламу алейкум. Сатылдыбы? А канчага кетти? 75 000ге. Жашы канчада экен эми? 5 жашар. 5 жашар кара кашка, 75 000ге. Э, бул атты кайра сатылабы же энчиге алындыбы? Энчиге болмокчу. Энчиге алды. А о. Так. 175ке сатып аларабыз, Мурат. Ассаламу алейкум, акелер! Аттын жашы канчада? Бирөөнүкү. Жөн эле минип турасызбы? Аренда. Так. Бул аттын сиздикичи, ака? Мына аттар тууралуу маалымат берейин бир аз. Жашы канчада бунун? 9 жашар ат эми, мынакей. Прямой дыйкандын өзү. Бааны канча дейт? Согу билели. Канча дедиңиз эми аттын баасын? 120 000. Базар багылтабы? Номер калтырайлыбы анда? Айтыңызчы. 0557 менен 01 66 84 номерине байланышка чыгасыздар. Бунун кандай немелери бар эми? Улагы барбы? Улагы бар. Улагы бар, а? Үйүрү дагы. Иши дагы бар, а? Жоошпу? Жоош, жакшы деген. Мунанын баасын канча дедиңиздер эле? 120 деп атса керек. 120 деп атса керек. Телефон номер калтыра албайсыз, а? Жакшы аттар экен эле, 120 000. Ушу нарк киши аркылуу таап алабы, а? Таап алат экен. Жакшы. Аттын баасы канча экен, ака? 120 000. Жашы канчада? Жазга жаңасы. Номер калтырайлыбы, телефон номер? 0705 менен 004490 номерине байланышка чыгасыздар. Мына караңыздар. Ошо балага саттым улам. Мындай бир жакшы ат экен, эй. Саман сарынын жашы канчада экен, ака? Жок, жашы. 5 жашар. Жаңасы. Бир нарақ бирак айдайсыз, көрөлүбү? Хай, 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 өзүң кырма. О, мынакей, саман сары. 5 жашар. Саман сары да ушул. Бунун эмне, кандай өнөрлөрү бар эми, ака? Улагы бар, иши бар. 100%. Келбейт эле. Ой, арабан деле жок болот эле. А, Арабандан келипти. Хой, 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 хой. Баасын 350 миң деди. Телефон номер калтырайлыбы? Канчада отасың? 350 миң. 300, 350, 350. 150пи? Улагы барбы? Өзү иштеп чыгат экен. Пулу канча дейт? 300, 350 миң экен. Мына кара атты көрөлүчү, ака. Жашы канчада бунун? 4 жашар. Баасы канча экен? 180 миң. Мындай айдабайсызбы, көрбөйлүбү? Карабайырбы? Карабайыр. Баасы канча эле? 180 миң сом. Бул жерде эмне жыйын, акелер? Хай, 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 хай. Баа болуп атат окшойт. Улак башталдыбы же эмне болду бу жерде? Азыр ат Xursandchilik bor ekan. Кана, эмне сатылдадылар өзү? А? 65ке сатылып, 170ке. Адыл кандай? Эмне сатылды? Ана to'g'ri otni oldik. Кана? Кайкы берди? Ya hali to'g'ri ot o'g'li ko'rib turadi. Ошол кайкы берди? Канчага болду? Я бар. Мынау эмес, а? Ака, мына ушул аттын жашы канчада экен? 5 жаш. Улагы барбы? А? Чабылып жүргөн буга чейин каерлерде? Жалал Абадтабы? Өтө жакшы ат экен. Баасы канча экен эми? 350 миң. Телефон номер калтырайлыбы анда? Телефон номерди айтасызбы? А, сизде эмеспи? Эгеси бар, тарта. Кайсы сиздерденби бул, а? Жашы канчада бул аттын? Жазгы 6. Азыр эки асы экен да, а? Жазгы 6. Канча экен эми мунун баасы? 300 миң. Сизден болот? Сизден болот. Телефон номерди айтың анда. 70 менен 21 17 07 96. Ушул номерге байланышка чыгып көрөсүздөр. Жала коюп десеңиз. Азыркы сатылган тору аттын бири мынау эмеспи? Булар кашка, а? Ого. 165ке дыйкандан алып, кайра 70ке сатыптыр. 170. Азыр адыл аба баа кылып саткан ат ушул экен. Санжар, эгерлерин ал. Бунун жашы канчада экен эле? 5 жаш. Ат сизден эле, а? 165ке сатылды. Кайра адыл аба 70ке сатты окшойт алып. Биз эми, туугандар, мына ушул улака даяркы, азыркы күндүн талабына ылайык аттарды тартууну баштайлы. Табура номери бар экен, а, бунун, а? 17 дейби? Бере кайда ачкан атты? О, хай хай хай. Бул аттын жашы канчада экен? Жазга 5, жазга. Жазга 5, а? Жазга эки асы экен да мынакей, путу колу таза. Жүрүш өтө жеңил экен, а? Былтыр эле чаптыңыз да булака. Така улакты шорун берет да. Теке улактын шору мына. Бир аз отарыгыраак, туугандар. Кичине жемдебепсиз да өзүчү? А? Талаада жүрдү же? Кой кайтарып жүрөт да, сага жемдеп багып атат дейсиң. Так. Аттын баасы канча экен эми? 130 деп атабыз эми. 130 000 экен бар. Азыркы ушул аттын ээсинин телефон номерин калтырайын, туугандар. Баасы 130 000. Хай хай хай, мынаны тутуш керек. Баасы 130 000 экен бар, бере кайда бер мынакей. Болду, болду, болду мынакей. Айтын телефон номерди. Кызыккандар үчүн байланыш ачып көрсүн. 0700 менен 27 51 52. 27 51 52 номерине байланышка чыгасыздар мынакей. Колу таза. Куту колу жебичи жакшы, а? Жебичи гарантия. Жебичине жооп. Мынакей, жакшы ат экен. Байланышка чыгып көрүңүздөр. Баасы 130 000 кеми бар. Биз эми сындуу аттарды тарта береличи гана. Я, бул кара аттын жашы канчада экен? 6 жашар. Базардагы сындуу аттардын бири экен бул да. Улака чабылдыбы буга чейин? Чабыл, кириши жакшы элеби? Көкөрөктөрү дагы кенен экен, а? Путу, колу жакшы, ден соолугу таза. Жебичи. Канча экен эми баасы? 200 000. 200 000, туугандар. Хоп, телефон номери айтайлы анда. 0505 менен 18 08 18 87. 18 08 87 номерине байланышка чыгасыздар. Мына кара атты көрдүңүздөрбү? Баасы 200 000 кеми бар. Базар баа берип атабы? Эми келдиңер, а? Жакшы. Көк аттын баасы канча экен? 120 000. 120 000. Ака, аттын баасын билеличи. Ох, токтобой кетип калды, а? Бүгүн ат өтө көп кирген, туугандар. Кайсы бирин тартышты да билбей калдым. Өтө көп ат кириптир, кайсы бирин сурашты да билбей калдым, туугандар. Э, тууган, ушу тор атты бере кайдаңчы? Таксыр. Тор атты бере кайдаңчы, бир көрөлү. Бунун жашы канчада? Жаңасы. Жаңасы. Улакка чабып көрдүңөрбү буга чейин? Канча экен баасы? Баасы 250 миң. Номер калтырайлы анда. Айтыңчы. 77 менен 62 50 56 номерине байланышка чыгып көрөсүздөр. Баасы 250 миң экен. Хоп. Андан кийин кайсы ат тартса экен? Ака, мына аттын баасы канча экен сиздики? 250 миң. Жашы канчада? Ат. Бу аттын жашы канча деле, тууган, тор ат? 5 жашар. Бере кайдайлы, көрөлү. Алды. Э, кичине кыймылдатып көрсөтүш керек да атты. Тура берсин ушундай. Макул. Силердикичи, баасы канча экен аттын? Билбейсиң. А, мына кара аттын баасы канча экен, ака? 200 миң. Хой, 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 хой. Э, аттын баасы канча, тууган? Бул дагы билбейт. Эй. Болду, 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 болду. Бүгүн э, атты тарттыкпы, тууган? Тарттыкпы? Ай, айланайын. Э, мына кара аттын баасы канча экен, мына? Кара, наркы кара. Улак болуп кетти го. Э, кара атчан бери эдеңчи экен атты. Жакшы ат экен ушул дагычы. Жашы канчада бунун? Эми көрүп атам. А, көрүп атасыз. 400 миң дейби? Оо. Ээси жок экен. Баасы 400 миң экен. Айтып жүрдүм, а? Мына ат дагы Жалал Абадтан келип тур, жакшы ат экен. Баасын айтканбыз, телефон номер калтырган эмеспиз, туугандар. Мына ушул атты көрсөтөлүчү кана. Бул аттын жашы канчада экен, ака? 6. Мына бакы жанынан көрсөтөйүнчү кана. Баасы канча экен эми? 250 миң. 250 миң дейт, туугандар. Футбол таза экен, туугандар. Номер калтырайлы. Номер калтырайлы. Сатылып керек, а? Кара кашка кимден экен, акелер? Жашы канча бунун? 5 жашар. 5 жашар мынакей. Ого. Баасы канча экен? Баасы 270 миң деп. 270 миң дейт. Базар баа берип атабы? Баа берип атат. Эмне кылайлы? Телефон номер калтырайлыбы? 3 5 мени. 0555, а? 15. 15. Корукламай мындан алып берейин. Ha. 15 55 53. 15 55 53 номерине байланышка чыгасыздар. Мына ушу кара атты көрдүңүздөрбү? 5 кашка экен да. Ha, жаңы келген. Каяктан келген ака бул? Бул Свердловский. Свердловскийден, Россиядан келген экен да. 90 desa, yo'q desa. Yo'q deyapti. Yo'q, bu yo'q desa. Ay, 90 ga siz baraka ayta oling. Menga qarang. Hey, to'xta, bozorda bitta o'zingni o'zing kesgani yo'q. Men ehtiyot bo'ling, bir 20 ming foyda qilib olayman. Ikki 90 mingga bo'ladimi? 90 ga bo'ladimi? Milisiya 95 ga bermadi. Rost. Bu haligi Bor baraka. 90 ga. Bor. Ikkalasi, ikkalasi. Ошо бар. Канча, 80? 85. Жакшы баа берди. Baraka. Эштешет, эштешет. Паралар полный турат. Ооз сайын. Bu mingga emasmi? Жок, азыр жакшы Алдылашты. Беш. Ekan o'zi oldi. Туугандар, ушу менен жыйынтыктадык эми. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге колдон келишинче баарын тартып өттүк окшойт. Акырына чейин чыгарылышты көрүп, класс басып, ой пикир, комментарий калтырыңыздар.